Саламатсыңарбы, балдар! Математика сабагы. Сабактын темасы — сан жана эсеп. Биз бүгүн чоң белгиси, кичине белгиси, барабар белгиси аркылуу заттарды салыштырабыз. Бир алма эки алмага караганда аз. Демек, бир саны эки санынан кичине. Үч апельсин эки апельсинге караганда көп. Демек, үч саны чоң эки санынан. Үч бал аты менен үч кактус гүлү бирдей. Демек, үч саны үч санына барабар болот. Балдар, китептин 38-бетин ачабыз, сүрөттөрдү салыштырабыз. Эмне көп, эмне аз экенин айтып беребиз. Бош торчолордогу көрсөтүлгөн элементти жазып, WhatsApp аркылуу жөнөтөбүз.